Come on, fetch on. Британиялык койчу кой кайтарып жатат. Бул кылымдардан бери өзгөрбөгөн көрүнүш. Бирок Джеймс Рибанкс 21-чи кылымдын ыкмасын колдонуп, күнүмдүк турмушун дүйнө менен бөлүшөт. Анын Twitter'деги ысымы Ходзи Шепард. Дүйнөдө анын жазгандарын артынан коолап окугандар көп. I was getting increasingly annoyed. Фермерлер жөнүндөгү терс коомдук пикирлерге ачуум келчү. Аны өзгөртөйүн деп ойлодум. Айрым досторум козу туулуп жаткан процессти баяндаган сүрөттөрдү койбойсуңбу дешти. Анан баары башталды. Эми ал соңку бир нече жылдан бери койчу болуунун ысык суугу менен күнгөй тескейин Twitter'деги аны ээрчигендерге баяндап берип келет. Анын иттери да жылдызга айланышты. Өзгөчө жакында күчүктүү болгон бир ити. Флосту дүйнөдөгү эң белгилүү ит деп айтмакмын. Анын Twitter'де өзүнчө хэштеги да бар. Койчунун социалдык түйүндөгү популярдуулугу өсүп, ал жөнүндө китеп да жазылды. Малчылык менен жан багуу барган сайын кыйын болуп баратат. Андыктан Джеймс айлана чөйрөнү коргоочу эксперт катары да иштейт. Бирок ал койчулуктан баш тарткысы келбейт. Твиттерчи койчу өз жашоосун интернетте баяндап берүү аркылуу койчулук салтын сактап калууну көздөйт.